Эже, саламатсызбы? Бул жерде шайлоо кандай, тынч эле өтүп атабы, мыйзам бузуу болгон жокпу? Биздин шайлоо участогубузда эртең мененки саат 8ден баштап эч кандай ошо мыйзам бузуулар болгон жок, себеби бир да акты түзүлгөн жок. Баардыгы мыйзамдын ичинде иштеп жатабыз. Жана провокациялар болуп атпайбы, бул акчага сатып атат добушун, тигиндей мындай, андайлар болгон жокпу бул жакта? Андайлар болгон жок. Бизге бүгүн белгилүү инсан Мадумаров Адахан Кимшанбаевич келип кетти, бирок анда дагы эч кандай мындай туура эмес сөздөрдү айткан жок, деги эле тынч өтүп жатат. Мурдагы шайлоодон кандай айырмачылыгы бар? Мындай көпчүлүк элдерде ишеним пайда болгонбу деп ойлойбуз, себеби элдин келгени мындай көбүрөөк болуп атат да. Азыр канча пайыз добуш берип бүтүштү ушул шайлоо участкасына тиешелүү адамдар? Жарымына жакындап калдык. Жакындап калды, э? Буюрса.